Саламатсызбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу журналисттер. Бүгүнкү мындай алсак конференция, пресс-конференция ардагерлеринин атынан болуп атат. Буга байланыштуу конференция бул Айзадан өлүмү байланыштуу анын кечеге чыккан журналисттердин министр заставка кести деген активисттердин жооп болуп атат. Мындай алсак эми түшүндүгөндө мунун баары уюшулган сыяктуу көрүп атам. Как мен ардагер катары ички иштер министрлигинде 34 жыл иштеп, анан кийин кечээки 4-нчү күндө өткөн митингди, акцияны мен ошо как уюшулган топ катары көрүп атам. Эми түшүндүгөндө аерге келген арасында туруктуу, көрүнүктүү адамдар бул көргөн жок. Мен өзүм көргөнү үчүн, өз көзүм менен көргөн үчүн айтып атам. Аерде Рита Карасы артыла жүрөт, Нурбек Тактокоонов жүрөт, анан кийин бир аксакал киши жүрөт, башка эч ким жок. Анан мен Рита Карасы артыланы мындай ошо туруп көрүп, колуна кагаз алып, министр кетсин депчи. Өзү убагында мамлекеттик кызматта иштеген, агенттиктин практика образованиянын директору болуп иштеген. 8 ай иштеди, бир да митингге чыккан эмес, бир да плакат көтөрүлгөн эмес, көтөргөн эмес. Анан кечээки кылган иши бул мындай алганда Ританын эки жака иштеген сыяктуу көрүнүп атат да, ОБСС сыяктуу. Анан келип туруп кызмат берип койсо учукпай калган. Ал өзүнүн кол алдында дагы иштеген да, мугалимдери бар, бөлөк коллектив деген бар, коллективти алып барып жүргөн. Анан кызматтан кеткенден кийин кайта уюштуруп туруп берге келип алыптыр, Даниянын алдына келип алыптыр, МВДнын алдына келип алыптыр, жанагындай жазып алыптыр, министр кетсин, уят деген сөздөрдүн баарын жазып алып чыгып атат. Ал эми Нурбек Тактокоонов, ал адвокат. Адвокаттын немесинде турат мыйзамында. Кандай иштерде адвокат өзү катышыш керек, кандай иштерге алып барыш керек деген сөз да болуш керек. Эми мен мындай экөөнүн темасы, экөөнү айтып койдум. Эми туура көрсө өзүлөрү чечтин, өзүлөрүнө койдум мен ардагер катары. Ошол жерде митингде 4-нчү күнү чыккан митингде мен дагы жаштар менен да сүйлөштүм. Көпчүлүгү бүт баары жаштар. Мыйзамды көрө билет, окушкан кээ бирөө билбейт, окушкан эмес, жөн эле келип колдоруна алып алып эле жанагындай кагазды жазып алышып келип кыйкырышат. Биякта Абдыкасым Кулуш айтып атат, Султан Жошбаев да айтып атат, биз органда эки кылымдын адамы десек болот, 20-нчы кылым менен 21-нчы кылымдын. Биздин башыбыздан Абдыкасым Кулуш да билет канча окуялар өткөнүн, ошолордун баары эл деле туура түшүнүп, элдер колдоп берген МВДны. Бүгүн министрлик болбосо, ички иштер органы болбосо, бирде бизде хаос деген болот. Ошондуктан бүгүнкү күнү ички иштер министрлиги турган үчүн Кыргызстан стабилдүүлүктү сактап келип атат. Бир гана биздин мыйзамдуулугубуз, ошону биз ишке ашыра албай атабыз. Мына 11 апрелде жаңы референдум өттүрүп конституцияны кабыл алдык да, президентский башкарууга депчи. Ошо подзакон конституцияга эмне кылып подзакон актынын баарын биз оңдошко аракетибиз кылышыбыз керек. Жакын арада, жакын аранын ичинде. Эми түшүндө бүт бардыгы мурунку мыйзам менен кетип калат. Ошондуктан менин оюм как тергөөчү катары, мынакей былтыр 17-жылы кабыл алынган жаңы мыйзам боюнча мен айттым элем, ошол жерде презентация кылып атканда бир эмес эки жолу чыгып айткам. Урматтуу, ушул жерде алып презентация кылып атасыздар, личный состав, чүйдүн личный составын көзүнчө айттым элем, бул туура эмес болуп калып атат, эрте калып алып атасыз, кийин биз жооп берип калабыз десек, ошол жерде эле айтты эле, биз 2 жыл кыйналабыз, 2 жылдан кийин бүт бардыгы орду ордуна келет депчи. Мына бүгүнкү күнү ордуна келбей кайта моундай башаламандык болуп атат. Кылмыштуулук болот, боло берет, болгон. Анын баарын көтөргөн ички иштер министрлиги, милиция кызматкерлери, ошолорго кичине мындай түрткү берип убакыт болуш керек. Айзадан өлүмү эч ким мындай неткен эмес, баа берген эмес. Ал жөнөкөй эле кийин чыгып атат, аны ала качып кеткенден кийин өзүлөрү жазылып атат. Анын бул карап көрсөк, адам баласы ар кандай экен да. Мына ошондон кийин эле жайлуу райондо болуп кетти. Судакта болду ошондой окуя, Кара сууда болду ошондой окуя. Аны эч ким гарантия бербейт экен да, ушу бүтөт, токтойт депчи. Жок, андай болбойт экен жашоодочу.
Proses, жашоо процесс жүргөн сайын, мондай эме ахвалда турган сайын кете берет экен. Даже өзүңүздөр окуп атасыздар, көрүп атасыздар, акипрессте турмушка чыккан келинди ала качып кетип атат. Бул эми аны ким айтты, сен бар алып кеттин, жок. Бул өзүнчө эме болуп калат, мода болуп калып атат да. Ошондуктан мына жакында конституция кабыл алынды 11-инде. Могу мыйзамдарды оңдолсо, жанагы биз мурунку немеге кайта келишибиз керек, ОПД-ны түзүшүбүз керек, агентураны түзүшүбүз керек. Ошондой бизде кичине жылыш болот. Ага чейин мен башында жана орто чейинде айтып кетпедимби? Абсурд айтып атканда претенция кылып атканда мыйзамды. Биз ошонун баарын жоготуп койдук. Улан Орозкан колун бууп койдук, тергөөчүнү берип койдук бардыгын депчи. Мен тергөөчү катары айтайын, тергөөчүнүн ошо ал жарым жылдан кийин кирсек тергөөчүдө моундай папка турат. Кандай ким менен иштерин ал уже билбейт жаштар. Кыйналып, кысталып, алат каттайт токтотуп коюшат. Анын баарын кайта иштеш керек да. Вакыт керек ага. А вакыт токтобойт. Вакыт кетип атат. Мына ошонун негизинде биз тергөөчүнүн да колун бууп коюп атабыз. Улан Орозкан кылмыштуулук менен иштей турган балдардын колун бууп коюп атат. Участковойлордун колдорун бууп коюп атабыз. Ошондуктан могу жаңы мыйзам негизинде биз кайта могу мыйзамды карап чыгып тез араны ичине кабыл албаса бул уш кайталана берет да. Ошондуктан мен өтүнөрүм ардегер катары моундай чыкканда сүйлөгөндө этият болсок, берилген сунуштарды кабыл алсак, ошого ченемдүү немелерди алып келсек, ченемдерди туура утура эмеспи депчи. Букты баракты кылып эле кабыл алып туруп, мына биз реформа жасадык, биз митинг койдук деп токтоп калбай. Могу 4-нчү күнү мен бир эмес экинчи жолу күбө болуп атам митингдергечи. Бүтүп баары эле министр келсин деп. Министр политический должность болчу. Элди ал бир эле адам болгону. А бизде МВДда ар бир региондо, ар бир областта бекитилген начальниктер бар, башкармалар бар, опер составтар бар, тергөөчүлөр бар. Аткарган ар бир өзүнүн мыйзам ченемде аткарган функциялары бар да. Анан кийин министр кесинде эле эшиктин алдына туруп алса, бул мындайга жатпайт да. Бул жапайычылык деп. Министр назначается президенттин эмеси менен, премьер-министрдин сунушу менен президент назначает этилет. Анан келип эле ымдындарды министр кесин деп кыйкырып 10 кишини чакырып алып, 15 кишини чакырып алып кыйкырган бул туура эмес. Министр өзүнүн ишин аткарыш керек. Аткарып атат бүгүнкү күндө. Убакыт керек ага дагычы. А бирок бүгүнкү жанакы окуяга боюнча жер жерлерде эме боюнча алышты да 44 сотрудник. Анын биздин өзүнүн ички тергөө деген служба без расследования деген внутреннее расследование деген личный составдын үстүнө текшерген жыйынтыгын чыгарып беришти да. Ошонун негизинде жанагындай 44 сотрудник эме алып атат, наказание алып атат. Эгерден ар бир келип эле чыга калып кыйкырышсак бул кесин деп, анда эртең барып бөлөк жерге барып кыйкырышыбыз мүмкүн. Анын баарын уюштурулган, атайын уюштурулган неме болуп атат да, ченем болуп атат. Мен жана башында айтпадым, Рита Карсартова менен Нурбек Токтокунов. Нурбек Токтокунов адвокат, ал соттору катышып жүрөт, процесстерге катышып жүрөт. А Рита болсо жакын, өзүңүздөр билесиздер, кече жакында эле өкмөттүн кызматкери болуп иштеп жүргөн. Анда эч кандай неме чыккан эмес. А бүгүн ошо бүткөндөн кийин эле кайта келип чыгып атышат. Мен ойлойм, бир туура эмес депчи. Эми үчүн эле МВД бул особый режимдин объект келбеш керек буерге. Эгерден мыйзамды биз сактай турган болсок, биз бул мыйзамда жазылган да, атайын митинг кыла турушун жер берип объект бөлүнүп берилген депчи. Мына ошол жака барып чыгышсын, өзлөрүнүн доводторун айтышсын, прессага чыгып айтышсын. Келип алып особый режимдин объекти келип алып кыйкырса, бул мыйзам, алар өзлөрү мыйзамды бузуп атышат. Демек ошого карата биз да чара көрүшүбүз керек да. Ошонун негизинде биз аксакал катары, ардагер катары биз да чыгып айттык өзүбүздүн оюбузду. Ай, андай эмес, моундай болуш керек десек, кээ бирөө келген балдар, мен үчөө төртөө менен сүйлөштүм да, сиздики да туура, биздики да туура дедим. Эки абайбыт, анда келди, диалогко чыгалы дедик. Диалогко келгиле, сүйлөшөлү, чечели. А мындай келип алып кичинекей плакатты көтөрүп алып министр кесин тигүү деп айткан, бул немеге жатпайт, жапайычылык болуп калат да.